Bugünkü günde stasyonarlarda COVID-19 менен 1402 бейтап ооруда жатат. Алардын ичинен 70 адам реанимацияда. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Эскерте кетсек, коронавируска кабылгандардын саны өлкө боюнча 25047 адамга жеткен. Ал эми ооруканадан чыккандар 4495'ти түздү. Айыгып үй карантинге чыгарылгандар 2742. Илдеттен каза тапкандар 858 адам болду. 18-июлга карата Ош шаарында коронавируска чалдыккан 61 адам жаңы катталды. Алардын ичинде 18 дарыгер бар. Бул тууралуу мэрянын басма сөз катчысы Азамат Апсатаров билдирди. Анын ичинен Ош облустук сотунун 7, өзгөчө кырдалар министрликтин 1, укук коргоо органдарынын 2 кызматкеринин илдети аныкталды. Мындан тышкары аскер бөлүктө Ош эл аралык аэропортунда Токой чарба агенттигинде соттук медициналык экспертизада жана электр тармагында эмгектенген кызматкерлер да коронавирус жугузуп алган. COVID-19 вирусуна кабылган жалпы саны калада ушуну менен 1331 адамга жетти. Ысык көргө келген эс алуучулардын коопсуздугун жана саламаттыгын сактоо максатында көптөгөн жаңы эрежелер киргизилди. Бул туурасында облустук милициянын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, туристтик жайкы сезондун ачылышы менен эс алуучулардын саны өсүп жатканы айтылат. Эс алуу бөлмөлөрүн кошумча тазалоодон сырткары кафелердеги орундуктардын аралыгын алыстатуу талабы коюлган. Ысык Көл облустук милиция башчысынын орун басары Акылбек Бекишев Ысык Көл районуна барган. Иш сапар учурунда соода сатык түйүндөрүндө, коомдук тамактануу жайларында, дарыканаларда жана эл чогула турган мекемелерде санитардык эрежелердин сакталышы текшерилди. Аныкталган кемчиликтер боюнча эскертүү алынып, аны четтетүүгө мөөнөт берилди деп айтылат маалыматта. Нарын облусунун аймагында оорунун өөрчүп кетүүсүн алдын алуу максатында үймөй кыдырып коронавируска кабылган адамдарды табуу аракети башталды. Бул туурасында өкмөттүн аталган облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы билдирди. Бул иштерди Нарын шаарында жана облусунун аймактарына түзүлгөн мобилдик топтор аткарат. Мындай аракеттин арты менен үйүндө ооруп жаткан жарандарга кечиктирилбестен медициналык жардам көрсөтүлүп калат деген ишеничтебиз. Ыктыярчылардан да колдоо күтөбүз деп айтылат маалыматта. Үймөй кыдырып бейтаптарды аныктоого облустук штабтын чечими менен тапшырма берилген. Өзбекстанда коронавирустан үйүндө дарыланып жаткандарга дары-дармек акысыз берилет. Мындай чечим Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Ариповдун катышуусу менен өткөн жыйында кабыл алынды. Коронавируска каршы күрөшү боюнча атайын комиссия 17-июлда өткөн жыйында мындан тышкары коронавирустан үйүндө дарыланып жаткандарга акысыз берилүүчү дары-дармектердин тизмесин бекитти. Алардын ичинде гидроксихлорохин, азитромицин, парацетамол, С витамини жана бир жолу колдонулуучу медициналык беткаптар бар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо Уюмунун маалыматы боюнча Өзбекстанда 18-июлда 289 адам коронавируска чалдыккан аныкталды. Бир киши оорудан көз жумган. Өлкөдө вирус жуктургандардын жалпы саны 15896 адам. Илдет жуктурган 80 адам көз жумду. Ал эми 9003 адам оорудан сакайды. Дүйнөдө бир күндүн аралыгында 237743 адамдан коронавирус аныкталып, рекордтук көрсөткүчкө жетти. Бул туурасында Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму билдирди. Мурдагы антирекорд 12-июлда катталып, бир күндө 230000 адамга оору жукканы белгилүү болгон. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун соңку маалыматына ылайык, жер жүзүндө жалпысынан 13616593 адам COVID-19 жуктуруп алган. Ал эми 585727 киши каза тапкан. Бул илдетке түндүк жана түштүк Америкада 7,1 миллион жана Европада 3 миллион адам кабылган. Премьер-министр Кубатбек Боронов Минск шаарындагы иш сапарынын жүрүшүндө Белоруссиянын президенти Александр Лукашенко менен жолукту. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Жолугушууда Лукашенко эки мамлекеттин ортосундагы өз ара пайдалуу кызматташуунун ырааттуу өнүгүүсүн белгилеген. Боронов Кыргызстан Белоруссия менен достук жана өз ара кызматташтык мамилелерге өзгөчө маани берерин билдирди деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары Боронов эки жактуу соода экономикалык кызматташууну күчөтүү, товар жүгүртүүнү бир кыйла көбөйтүү, инвестициялык өз ара иштешүүнү өркүндөтүү туурасында да сөз кылган. Эки өлкөнүн кызыкчылыгындагы долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүү экендигин баса белгилеген.
Дүйнөлүк пандемияга байланыштуу кырдаалдын айынан өлкө бюджети жарым жыл ичинде 16 жарым миллиард сомдон ашуун каражатка кемиген. Анын үстүнө илдетке байланыштуу күтүлбөгөн чыгымдар келип чыккан. Андыктан сырткы каржылык көмөккө муктаждык келип чыкты. Эл аралык донорлордон 506 миллион доллар каражат алынды. Келген каражаттардын көпчүлүк бөлүгү 241 миллион доллары эл аралык валюталык фонддон алынган. Ошондой эле Евразиялык стабилдештирүү жана өнүктүрүү фондунан 100 миллион доллар, Европа кеңешинен 40 миллион доллар жана Азия өнүктүрүү банкынан 130 миллион доллар алынган. Алдыда дагы 187 миллион доллар каражат келиши күтүлүүдө. Мына ушул акчалардын ичинен көпчүлүк бөлүгү азыр бюджеттин чыгаша бөлүгүн камсыздыгына колдонулду. Бир 9 миллиарддан ашыгы колдонул элек, аны биз экономиканы колдоого кармап турабыз. Экономиканы колдоо боюнча азыр иштер башталды. Келип түшкөн каражаттардын 319 миллион доллары бюджетти колдоого жумшалып, мугалимдердин, милиция кызматкерлеринин маянасына жана пенсия пособийлерди төлөөгө коротулган. Андан тышкары 100 миллион сому окуу китептерин сатып алууга, 240 миллион сому дан эгиндерин сатып алууга. Калкты социалдык жактан колдоого 2 миллиард сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Ал эми коронавирус илдети менен күрөшүүгө 56 миллион доллар каражат келип түшкөн. Анын 20 миллиону грант, 35 миллион доллары насия түрүндө. Каржынын басымдуу бөлүгү Азия өнүктүрүү банкынан жана Ислам өнүктүрүү банкынан, ошондой эле бүткүл дүйнөлүк банктан келип түшкөн. 56,12 миллион анан жана экономиканы колдоого нерселердин баары бул программа государственных инвестиций. Алар акча түрүндө Минфиндин эсени келип түшпөйт. Ал жана тендер өткөрүндөн кийин, баягы чечим чыгат, контракт түзгөндөн кийин, анан донорлор өзүлөрү которуп берет ал акчанычы. Ал ошол жана ОРП аркылуу кетет да, а бизге ОРП отчетун берет. Мына мынча акча которулду, бул жака кетти депчи. Ошонун негизинде анан биз аны жанагы мамлекеттик карызга киргизе беребиз да. Алар деген баягы жылдап, айлап жылдап узарып кетет. Мисалы үчүн биз 56,12 миллион доллар бөлүндү алар иштеп атат дегенибиз менен алар толугу менен ишке кире элек айыл. Анын ичинен мисалы үчүн жана 9 миллион биринчи проекттикин 6,1 миллион долларына гана контракттар түзүлүптүр да, иштеп баштады аларчы. Анын ичинен 2,12 миллион долларына гана товар келип түшкөн. Калгандары жолдо да келе атат. Ал эми бизнести колдоого 183 миллион доллар каражат келип түшкөн. Алсак бүткүл дүйнөлүк банк 70 миллион доллар бөлүп, анын 50% грант, 50% насия түрүндө берген. Азият инфраструктуралык инвестициялар банкы 40 миллион долларды насия түрүндө берген. Аны 1% өстөк менен 35 жылда төлөп беришибиз керек. Европа инвестиция банкы 25 миллион доллар каражатты 1% өстөк менен 12 жылга насияга берген. Андан тышкары Германиядан, Япониядан да акчалар келип, ал фермерлик чарбаларды колдоого жумшалып жатыптыр. Эл аралык валюта фондунун кредиттери 0,7% тегерегинде. Азия өнүктүрүү банкыныкы жана жеңилдетилген мөөнөттүн ичинде бул 1% жеңилдетилген мөөнөт бүткөндөн кийин 5 жылдан кийинкиси бул 1,5% тегерегинде. Евро биримдиктиги грант. Өлкөнүн сырткы карызы 4 миллиард 80 миллион долларды түзөт. Быйыл 233 миллион долларды төлөп берүү зарылдыгы турат. Анын ичинен 53 миллион долларды кийинки жылдарга жылдыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Алар өтүнүчкө макул болобу азырынча белгисиз. Ал эми калган 180 миллион долларды сөзсүз төлөп берүүгө өкмөт милдеттүү. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-канал.